жалал абадда отуз беш адам ууланган тамактануу жайына айып салынып ишмердүүлүгү токтотулду бул тууралуу шаардык мэриянын маалымат кызматы билдирди маалыматка ылайык уулангандардын баары жыйырма жетинчи июнь күнү шаардагы ага ини тез татым жайынан тамактанган аталган окуядан кийин жалал абад району аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору тарабынан аталган тез татым жайы жабылып жети жарым миң сом айып салынды окуяга байланыштуу отузунчу июнда жалал абад шаарынын вице мэри гүлбарчын таштанбекова тиешелүү мекеме ишканалардын адистери менен жыйын өткөрдү анда аба ырайы кескин жогорулап жаткандыктан шаардагы тез татым бат бузулуучу эт сүт азыктарын жер жемиштерди көзөмөлгө алып тез арада рейддерди өткөрүү боюнча тапшырма берилди